Күндөрдүн биринде бир адам көчөдө өтүп бара жатып, жолдун четинде отурган карыяны көрүп калат. Анан ага кайрылып: "Аксакал, сиз акылдуу көрүнөсүз, мага кеңеш бериңизчи. Мен күйлүү күчтүүмүн, жашмын. Бирок мен эч жерден жумуш таба албай жатам. Уулум болсо жалкоо, кызым көчө таптап жүрө берет. Аялым болсо үйө катын такыр жасабайт. Кантип баарын оңдоого болот?" деп сурайт. Анда карыя мындай деп жооп берет: "Бөлмөңдүн эшигине дайым эле мындай боло бербейт деп жазылган тактайча илип ал." Ошентип арадан бир нече убакыт өткөндөн кийин аксакалга арызданган адамдын уулу жеке ишкерлик менен алектенип, кызы турмушка чыгып, жубайы жакшы жар болуп, өзү дагы жакшы жумушка орношот. Күндөрдүн биринде ал киши машинасын айдап бара жатып, жолдон ошол эле карыяга жолугуп калат. Анан ал мындан артык дагы эмнени кыялданып, эмнени кааласа болот деген ишеним менен кайрадан баякыл аксакалга суроо узатат. "Арбаңыз аксакал. Мына, өзүңүз көрүп турганыңыздай, менде баардык ойдогудай болду. Эми мага кандай кеңеш айтат элеңиз?" деди. Аксакал адаттагыдай эле ордунан козголбой жай баракат эле: "Эшигиңдеги жазууну алба" деп жооп берет экен. Мына ушундай окуя менен угарман, бүгүнкү уктуруубузду сиздер менен амандашып баштагым келип турат. Арыбаңыздар, ардактуу угармандар. Балким арабыздан кээ бирөөлөрүбүз ошондо азыр сен окуп берген аңгемеге ылайык бүгүн эмне жөнүндө кеп болмокчу деп тургандыр. Анда эмесе бүгүнкү темабыз "Бул күндөрдө өтөт" деп аталат. Бул теманы козгоп турганыбыздагы бекеринен эмес угарман. Себеби качан кыйынчылык башка келгенде, качан адам өз жоон териси менен татаалдыктарга туш келип, аны сезип жатканда, менимче ал адамга бул сыноолор чексиз уланып, эч качан бүтпөчүдөй, түгөнбөчүдөй, акыры жоктой сезилет эмеспи? Бирок Кудай өз сөзү аркылуу мындай дейт: "Асман астындагы ар бир нерсенин өз убагы бар. Төрөлө турган убак бар, өлө турган убак бар. Отургуза турган убак бар, жула турган убак бар. Өлтүрө турган убак бар, даарылай турган убак бар. Буза турган убак бар, кура турган убак бар. Ыйлай турган убак бар, күлө турган убак бар. Кайгыра турган убак бар, бийлей турган убак бар" дейт. Бул кайсыл жерде десеңиздер, Сулайман пайгамбардын Насаатчы китебинин 3-бөлүмүндө. Ал эми мен болсо 1-аяттан 4-аятка чейин гана окудум. Ооба, бул күндөрдө өтөт. Бул күндөрдөгү өтөт деген сөз угарман бизге эки маанилүү чындыкты ачып берет. Биринчиден, бул сөз ар бир көз ирмемдин баалуулугун эске салат. Убакыт бизге берилген эң баалуу белек. Жашообуздун ар бир көз ирмеми бул бизден да оор акыбалда болгондорго жакшылык кылуу, бирөөгө жардам берүү, ички өсүү мүмкүнчүлүгү. Бул күндөрдөгү өтөт деген сөздүн экинчи мааниси бул биз башыбыздан өткөрүп жаткан кыйынчылыктардын баардыгы убактылуу экендигин эскертип турат. Кыйынчылыктарга, ооруга, жоготууларга же мамиледеги оорчулуктарга туш болгонубузда, жогоруда айтканыбыздай, алар бизге түбөлүккө созулгандай сезилиши мүмкүн. Бирок бул жашоодо эч нерсе түбөлүктө эмес. Эң оор делген күндөр дагы өтүп кетерин эстен чыгарбоо керек. Жогоруда ыйык жазуудан окуган аяттардагыдай, жашоодо баардык нерсенин өз убагы, өз мезгили бар. Жаратылыш мезгилдери кыш, жаз, жай жана күздү аралап өткөндөй эле, биздин жашообуздагы ар кандай баскычтардан өтөт. Алардын ар бири өзүнө тиешелүү сыноолорду, кыйынчылыктарды алып келет. Бирок кыш, жазга орун бергендей эле, биздин кыйынчылыктарыбыз дагы жакшы мезгилдерге орун бошотот. Үчүнчү маанилүү ой кыйынчылыктарга болгон таасирленүүбүз алардын узактыгын аныктай тургандыгын түшүнүү. Эгерде биз өзүбүзгө үмүтсүздүккө жана кайгынын сазына батып кетүүгө жол берсек, анда бул кыйынчылыктар узак сезилиши мүмкүн. Бирок биз Кудайга болгон ишенимди жана туруктуулукту сактасак, алдыбызга келген баардык тоскоолдуктарды жеңе алабыз. Акырында кыйынчылыктар бир гана кыйынчылык эмес, ошондой эле өсүү жана өнүгүү үчүн мүмкүнчүлүктөр экенин эстен чыгарбоо керек. Биз билгендей, от алтынды сынайт. Жана биздин күрөшүбүз бизди күчтүүрөөк, акылман жана боорукер адамдарга айлантат. Кыйынчылыктарды жеңип чыкканда биз жашоодогу жөнөкөй нерселерге көбүрөөк ыраазы болуп, колубузда болгон нерселерге терең баа беребиз.
Андыктан өмүр жолубузда кыйынчылыктарга жана тоскоолдуктарга туш болгондо бул күндөр дагы өтүп кетет деген сөздү унутпайлы. Күн астында эч нерсе түбөлүккө созулбайт. Ал тургай эң караңгы түндөр дагы таңга орун бошотот эмеспи? Жашообуздун эң сонун күндөрү али алдыда экенин билип, ар бир кыйынчылыкты өсүү жана бекемделүү мүмкүнчүлүгү катары кабыл алалы. Ооба угарман. Бирок кээ бирде эч качан баардыгы мурдагыдай болбой турган дагы учурлар болот. Бул чындык. Жашоодогу кээ бир жоготуулар ар бирибизге терең таасир этет. Бирок бул жоготуу мындан аркы жашоого, мындан ары жакшы болбош керек дегенди билдирбейт. Албетте, жок. Мисалы, Жусуп пайгамбардын жашоосун буга чейинки уктурууларда карап кеткенибиздей, бүгүн дагы анын өмүр таржымалын темабызга ылайыктап карап көрөлү. Айрым руханий китептерде бул каарман тууралуу эң сонун мисалдар бар. Ошолордун бири менен бөлүшө кетейин. Сөз башынан болсун. Жусуп Жакып пайгамбардын 11-чи уулу болот. Аны өзүнүн улуу агалары жек көрүшөт. Анткени атасы ага өзгөчө мамиле кылат. Аны башкалардан айырмалап, ага ар түрдүү түстөгү кооз кийим белек кылат. Кудай Жусупка эки түрдүү түш берет. Биринчи түшүндө ал талаада байланып турган боолорду көрөт. Анын боосу туруп, түп-түз болуп калат. Ошол мезгилде агаларынын боолору ага табынышат. Экинчи түшүндө ал күндү, айды жана ага табынып жаткан 11 жылдызды көрөт. Күн менен ай ата-энесин, ал эми жылдыздар бир туугандарын түшүндүргөн. Ал ушул түшүн өзүнүн бир туугандарына айткан кезде, албетте, алар Жусуптун кубанычын кубаныч катары кабыл алып бөлүшкөн жок. Тескерисинче, дагы да көбүрөөк аны жаман көрүп калышат. Ушундан көп өтпөй эле 10 агасы малдарын жайып, дагы жакшыраак жайыт издеп, алысыраак жөнөшөт. Жакып пайгамбар болсо, уулу Жусупту алардан кабар алып келүүгө жөнөтөт. Улуу агалары аларга жакындап келе жаткан Жусупту көрүшөт дагы, тигине түш көргүч келе жатат. Келгиле, аны өлтүрүп салалы. Анан анын түштөрү менен эмне болорун көрөбүз. Ал биздин үстүбүздөн падышачылык кылчудай сүйлөп жатпады беле? Мейли, ал өлгөндөн кийин биздин үстүбүздөн падышачылык кылууга аракеттенип көрсүн деп мыскылдашат. Анан алар анын өлө турганына көздөрү жеткендей кылып, терең чуңкурга ыргытып салышат. Бир туугандары анын кийимдерин сыйрып алышып, ага өлгөн жаныбардын канынан сыйпап, атасын аны жапайы жырткычтар жеп кетиптир деп ишендиргилери келет. Угарман, бөтөн эмес өз бир туугандары ушул жолго барып жатышат. Сиздин оюңуз боюнча ошол маалда Жусуп чуңкурда жатып, жакшы жашоону үмүттөндү беле? Жусуптун кыйынчылыгы муну менен гана аяктаса абдан жакшы болмок. Өз бир туугандары Жусупту чуңкурга ыргытып жибергенден кийин, алар Мисирди көздөй бараткан соодагерлердин кербенин көрүп калышат дагы, жана инисин аларга кул катары сатып жиберишет. Алар аны жөн гана сатышкан жок. Алар аны мурастан, эркин жашоодон, ар тарабынан өнүккөн жашоодон жана ага эң жакын болгон атасынан ажыратышты. Чынында бизге таптакыр башка маданиятта өсүп калган адамдарга бул адамдардын кылган иштери түшүнүксүз болот. Мындан дагы жаман нерсе өлтүрүп коюу гана болушу мүмкүн. Ооба, ошол мезгилде эркек балдар болгон абдан маанилүү болчу. Уулдар атасынын атын алып жүрүшкөн. Жана атасында эмне болсо, ошонун баардыгына ээ болушкан. Жусуптун бир туугандары аны атасынын атын алуудан дагы, атасынын мурастарына ээ болуудан дагы ажыратып коюшкан. Алар анын атын таптакыр өчүрүп, үй бүлө менен болгон баардык байланыштан ажыратып тынышты. Адамды башка өлкөгө кулчулукка саткан кезде, ал ошол жакта өлгөнгө чейин кул болуп кала берген. Ал кайсы аялга үйлөнсө, ошол аялы дагы алардын балдары дагы дароо кулга айланышкан. Жусупка өз үй бүлөсүндө эмне кымбат болсо, ошонун баардыгын жоготкон. Чынында угарман, бул окуя тууралуу терең ойлонуп, ар бирибиз өзүбүздү ошол каармандардын ордуна коюп көрсөк, чынында абдан кайгылуу окуя. Ооба, негизи эле төрөлгөндө эле кул болуп төрөлүү дагы абдан кыйын. Бирок чоң байлыктын мураскору болуп жана улуу келечек үчүн туулуп туруп, анан аны жоготуп коюу андан дагы кыйын. Жусуп өзүн тирүү өлүк деп эсептеп калышы да мүмкүн эле. Ал кулчулукка сатылгандан көрө агалары тараптан өлүп калганда деле жакшы болмок деген азгырыкка берилгендир деп ойлойм.
Угарман, бул ыйык жазуунун айтуусу эмес, бул менин оюм. Угарман, чындыгында анын абалы ошол учурда кандай болду экен? Ооба, абдан оор болсо керек. Анткени ал өз келечеги жөнүндө билген эмес. Биз болсо бул окуянын аягын окуп, билип шыктанып алабыз. Ал эми Жусупчу? Бирок окуя муну менен эле аяктабайт. Андан ары Жусупту Патипар деген кишиге сатып жиберишет. Ал фараондун ишенимдүү адамы. Ал күзөтчүлөрдүн жетекчиси болгон. Жусуп ага 10 жылдай кызмат кылган. Жусуп үй бүлөсү тууралуу эч кандай бир дагы кабар алган эмес. Анан атасы албетте аны өлдү деп ойлоп жатканын ал толук түшүнгөн. Жусупта аны бир кезде атасы куткарып алар деген үмүт дагы болгон эмес. Убакыттын өтүшү менен Жусуп өз кожоюнан ырайым таап, ал ага жакшы мамиле жасай баштаган. Патипар Жусуптун өзүнүн үйүнүн жана бүткүл мүлкүнүн үстүнөн жооптуу кылып койгон. Бирок Жусуптун жашоо шарты бир топ жакшыраак болуп баштагандан кийин Патипардын аялынын жүрөгүндө бир жаман ой пайда болду. Ал Жусупка өзүнүн кумарлуу көздөрүн тигип, жана Жусуп менен бузуктук ишке баргысы келди. Күн сайын аял аны азгырууга аракеттенди. Бирок Жусуп андан баш тартты. Бир жолу аны менен жалгыз калганда ал Жусупту бурчка камап, аны менен жатууга мажбурлады. Ал аялдын каалоосун аткаруудан баш тартып жана качып кетти. Бирок шашып атып анын кийими аялдын колунда калып кеткен болчу. Ал ушундай кылганда аял өзүн басынтылгандай сезип, жана Жусупту өзүн зордуктоого аракеттенди деп кыйкырды. Патипар болсо Жусупту фараондун түрмөсүнө салдырып койду. Угарман, бул менин айтып берип жатканым ошол окуяны өзүмдүн сөзүм менен баяндап берип жатам. Маалыматтарга ылайык, ал мезгилдеги түрмөлөр менен азыркы мезгилдеги түрмөлөрдү салыштыра турган болсок, азыркы биздин түрмөлөр салыштырмалуу бейиш деп калышат. Себеби ал жакта күндүн жарыгы дагы, камеранын дубалдары дагы болгон эмес. Болгону жарык менен жылуулук болбогон терең чуңкур гана болгон. Шарт абдан оор жана адам чыдагыс болгон. Туткундагыларга суу жана нан гана берип, алар акырындык менен ошол жакта өлө берсин деген максатта салышкан. Аларга тамакты эптеп эле алар тирүү болуп, азап чегүүнү уланта бериш үчүн берип турушчу. Ыйык жазуудагы 104 Забурдун 18 аятына ылайык, Жусуптун буттары ага салынган кишендерден улам ооруган жана анын денесин тытып кете турган темирде жатканын билүүгө болот. Ал өлүшү керек болчу. Эгерде ал мисирлик адам болгондо дагы угарман, кутулганга кандайдыр бир мүмкүнчүлүк болсо керектир эле. Бирок зордуктоого аракет кылган деп айыпталып жаткан бөтөн жерди кулда кутулууга эч кандай үмүт жок болчу. Аны менен боло турган эң жаман нерселердин бардыгы болуп өткөн. Андан жаманы өлүм гана болушу мүмкүн эле. Урматтуу угармандар, ал ошол караңгы зынданда эмнелер тууралуу ойлонгонун түшүнө аласыңарбы? Мен окуган китепте бул абдан сонун ачылып берилген. Мүмкүн Жусуп мындай деп ойлонгондур делет ал жакта. 10 жыл бою берилип, чынчылдык менен өз мырзама кызмат кылдым. Мен анын аялына караганда бир топ көбүрөөк ишенимдүүмүн. Мен Кудайга жана өз мырзама берилген адам элем. Ал үчүн мага кандай сыйлык болду? Ооба, зындан. Мен канчалык туура кылууга аракеттенсем дагы ошончолук жаман боло берет экен да. Кантип Кудай ушуга жол берди? Кантип эле менин бир туугандарыма Кудайдын мендеги баталарын дагы уурдап алганга мүмкүн болду? Эмне үчүн кудуреттүү Кудай мен туш болгон бул кырдаалдан сууруп чыгууга кийлигишпей койду? Сүйгөн, ишенимдүү Кудай өзүнүн кызматчыларына ушундай кам көрөбү? Мен эмнеге жазаланып жатам? Мен эмне кылдым? Мен болгону Кудайдан уккан нерселерге гана ишендим деген ойлор менен чырмалган дейт китептин автору. Ооба угарман, ал мындан дагы тереңирээк ойлор менен күрөшкөнүнө мен дагы ишенип турам. Анын боштондугу бул учурда абдан эле чектелип турган. Бирок анда тандоо укугу бар болчу. Ал өзү менен болуп жаткандарга кандайча таасирленет? Ал өзүнүн бир туугандарына, анан акыр барып Кудайга таарынып жана ачууланабы? Ал өзүнө берилген убадалардын аткарылышына болгон үмүттөн баш тартабы? Муну менен өзүндө болгон аны жашоого үмүттөндүргөн акыркы үмүттөн баш тартабы? Баары эле чынында Кудайдын колундабы? Ооба, Жусуп аягына чейин Кудайга ишенимдүү болгон. Ал бардык учурда бир туугандары аны орго салганда, Мисирге кулчулукка сатылганда,
кожоюнунун аялы ага жалаа жапканда Жусуп багынган жок. Ушул кыйынчылыктардын баарында Кудай Жусупту кызмат кылууга, бекем болууга, күнөөгө да, азгырыктарга дагы туруштук бергенге үйрөткөн. Акыр аягы Жусуп ошол учурда дүркүрөп жаткан. Азыркы мезгилге чейин аты өчө элек Мисир жергесине фараондун жардамчысы болуп шайланды. Анын аты ооба түбөлүк тарыхта калды. Ал бүтүндөй жер жүзүндөгү адамдарды ачкачылыктан куткарып калды. Жусуптун жашоосунан ала турчу дагы бир сабак угарман. Анын жүрөгүнүн катууланбагандыгы, ал жашоосундагы өзгөрүүлөр боло турганына бекем ишенгендиги жана бир туугандарын кечирмек турсун аларга мындай деп айтканы. Окуйлу. Бул Башталыш китебинин 50-бөлүмүндө жазылат. Силер мага жамандык ойлодуңар эле. Кудай аны жакшылыкка айлантты. Көп сандаган адамдардын өмүрүн сактап калышы үчүн ушуну ишке ашырды. Ошондуктан коркпогула. Мен силерди бала бакырыңар менен кошо багам деди. Ошентип Жусуп алардын көңүлүн тынчтандырып, жүрөк жылытаарлык сөздөрдү айтты. 50-бөлүмдүн 20-21 аяттарында жазылат. Мына угарман. Кандай кырдаал болсо дагы, жараткандын жакшылыкка толгон күндөрдү берерине болгон бекем ишенимдин үлгүсү. Ардактуу угарман, Кудай коркунучтуу жагдайларда чоң жакшылык үчүн колдоно алат. Албетте, биз өзүбүздүн мындай абалды кайра башынан өткөрүүнү эч качан каалабайбыз. Жана ошол эле учурда бул мезгилди бекер эле болуп жатат деп дагы эсептебешибиз керек экен. Биз баарыбыз өзгөрүүлөрдү баштан өткөрөбүз. Алардын айрымдары жумшак шамалдай, башкалары коркунучтуу, өзүнүн жолунда бардыгын жок кылып жаткан бороондой. Бирок ар бир кыйынчылыкта биз андан үйрөнө турган акылмандык жана сабак бар. Биз өзүбүздү жакшыраак таанып, өзүбүздөн билбеген күчтү таап, бакыт менен жыргалчылыктын жаңы жолдорун таба алабыз. Ооба угарман, биз көбүнчө өзгөрүүдөн коркобуз. Эмнеге? Анткени ал биринчиден белгисиз жана биздин көзөмөлүбүздөн тышкары кабал. Бирок жашообуздун эң караңгы учурларында дагы жарык жана үмүт бар экендигин унутпайлы. Келгиле. Биз бул көз ирмемдерге ачык жүрөк жана ачык акыл менен кайрылып, чакырыкты кабыл алууга жана өсүү жана кайра куруу мүмкүнчүлүгү катары колдонууга аракет кылып көрөлү. Ошондой эле угарман. Ара жолдун кесилишинде турганыбызда ар бирибиз өзгөрүүнү жаңыдан баштоого, дүйнөгө жана өзүбүзгө жаңыча көз караш менен кароого мүмкүнчүлүк экендигин унутпайлы. Биз өзгөрүүдөн коркпойлу. Тескерисинче аны жеке жана руханий өсүш үчүн баалуу мүмкүнчүлүк катары кабыл алалы. Андыктан келгиле, жашообуздагы кыйынчылыктар бизди кооз жана улуу нерселерге алып келерин түшүнүп, саякатыбыздын бир бөлүгү катары кабыл алалы. Ооба, кыйын кездер, жоготуулар чынында учурунда абдан оор болот. Бирок бүгүн кеп кылып жатканыбыздай, бул күндөр дагы өтөт деген сөздү унутпайлы. Андан дагы маанилүүсү Кудайдын сөзүндөгү асман астындагы бардык нерсенин өз убагы бар деген сөздү дагы жүрөгүбүзгө жазып алалы. Ал жакта эмне делет? Төрөлө турган убак бар, өлө турган убак бар, отургуза турган убак бар, жула турган убак бар, өлтүрө турган убак бар, даарылай турган убак бар, буза турган убак бар, кура турган убак бар, ыйлай турган убак бар, күлө турган убак бар, кайгыра турган убак бар, бийлей турган убак бар деп бардык нерсенин өзүнүн убактысы бар экендигин унутпайлы. Угарман, кимибиз азыр кандай абалда турбайлы, жараткан Кудайыбыз ар бирибизге батасын берип, ар бирибизге ырайымдуу болсун.